Бисмилля. Ассалату вассаламу аля расулилля. Урматтуу мекендештер, мусулман бир туугандар, биз Аллах Тааланын ыйык Куранында бизге кайрылып, байыркы үйдү, Каабаны таваф кылгыла деген буйругуна моюн сунуп, азыр сиздер менен тең Каабаны айланып таваф кылып аткан кезибиз. Бул Кааба чындыгында те байыркы, эң бир эски, мурунтан келген биринчи мечит, Аллахтын үйү десек болот. Адам алейхисаламдын доорунан бери келаткан, ал эми жаңыланып курулганы Ибрахим алейхисалам жаңы кылып курган Каваиду Ибрахим, Ибрахим алейхисаламдын коюп кеткен фундаменти, үйү курулган. Тагыраак айтканда, Аллах Таала кургула деген Аллахтын буйругу менен Ибрахим алейхисалам баласы Исмаил экөө Каабаны курушкан. Мына ошол кургандын ордун, курган жердин ордундай кылып Меккедеги Курайш уруусу пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламдын катышуусу менен экинчи ирет жаңылап курулган. Аллах Таала насип кылган экен, биздин Кыргызстандан келген зыяратчылар, умрачылар менен, башкача сөз менен айтканда, дүйнөдөгү эң бактылуу адамдар менен биргеликте мына Рамазан айында дагы умра амалын аткарып, Каабада зыярат кылып келаткан учурубуз. Азыр биз умра амалын аткарып атабыз. Каабанын жанында айланып, умра амалынын экинчи фарзын аткарып атабыз. Биринчи фарзы мындай эхрам кийимдерин кийип туруп, эхрамга ниет кылып кирүү, бул биринчи фарзы. Экинчи фарзы мына ушул Каабанын айлануу, бул экинчи фарзы, жети жолу айлануу умранын экинчи бир фарздарынан келет. Бул Каабаны айланыш чоң ажылыкта дагы фарздын катарына кирет. Эми таваф кылуунун кээ бирки шарттарын, зарыл маселелерин айта турган болсок, бул жерде Каабага кирип таваф кылуу, пайгамбарыбыз айткандай, таваф бул намаз сыяктуу, бир гана мында сүйлөгөнгө, басканга уруксат берилген деп. Намаз сыяктуу эле дарат алуу важып эсептелинет, анан дарат менен айланат. Анан экинчиси, таваф кылып аткан учурда Аллах Таалага дуаларды кылып, дуалардын сүннөт кылынган дуа: Роббана атина фид дуня хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар. Аллахым, мага бул дүйнөдө дагы, акыретте дагы жакшылыктарын бергин, тозок азабынан сактагын деген дуаны көп кылып аткарылат. Эгер миллиметр миллиметр кылып айта турган болсок, мына жерде рукнул ямани, мына бурчек ямани бурчеги деп аталат да, мына берки бурчегичи. Ушул ямани бурчектен баштап наркы бурчеги хажар асвад, кара таш турган бурчекке чейин ушул Роббана атина фид дуня хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар деп айтуу бул сүннөт амалдарынан. Мына хажар асвад турган чек белгилүү болуш үчүн мына бетте жашыл чыракты дагы койгон. Эгер умрага жакында келем деген адамдар белги кылып көрсө болот. Мына бул жашыл чырак хажар асваддын тушу, кара таштын тушу. Мына бул бурчекке тушталып коюлган. Бул жерге келгенде колду көтөрүп, бисмиллахи Аллаху акбар деп айтабыз. Эгерде биз Каабадан алысыраак жерде жүрүп аткан болсок, бисмиллахи Аллаху акбар. А эгерде шарт болуп, мүмкүнчүлүк болуп, кара таштын алдына жеткен болсок, колубузду тийгизип бисмиллахи Аллаху акбар деш сүннөт амалдарынан. Азыр тилекке каршы адамдын көптүгүнөн, анан негизи эле хажар асвадка жакындоо мүмкүн болбогондуктан, алыстан эле кол көтөрүп бисмиллахи Аллаху акбар деп өтөбүз. Андан кийин ушул чектен баштап бир айланып келгенде, кайра ушул жерге жеткенде бир деп эсептелинет. Мына ошентип жети ирет айланганда, айланып ушул жерден жетинчисине жетип бисмиллахи Аллаху акбар деп койгондон кийин таваф деген амал бүттү. Анан бир аз басып, те мына жерде жылтырап турган жер макам Ибрахим деп аталат. Мына тегеректеп турат го, сары алтындан ширеленген, как эме катары, минбар катары жасалган жер. Бул жерде Ибрахим алейхисаламдын бутунун кадам изи турган ташты ушул жерге алып келип сакталган. Ушул тушка келип эки рекет намаз окуу, тавафтын намазын окуу, бул сүннөт амалдарынан. Кээ бир аалымдар сүннөту муаккада дейт. Негизи тавафтан кийинки окулган эки рекет сүннөт. Муну окуу сооптуу амалдардан. Кокус бир өтө бир зарылчылык менен окулбай калса, эчтеке эмес, бирок негизи окуу шарттарынан десек дагы болот. Ошентип бүтөт. Ал эми мына жамгыр суусу түзүп атат, түшүп атат го, мултазим деп коет мунучу. Бул жер айырмачылыгы, мына карасаңыздар, азыр көп адамдын көптүгүнөн көрүнбөй калып атат, бурчек деген нерсе жок будачы. Себеби мына эки бурчек баягы Ибрахим алейхисаламдын курган бурчеги эмес. Ибрахим алейхисалам менен Исмаил курган бурчек тээ береракта. Ал жерди мындай белги катары, решетка катары же болбосо мындай така катары кылып тоскон. Береракка мына жашыл чырактар турат го. Эмнеге мындай болуп калгандыгынын себеби, Меккедеги курайш экинчи ирет муну курганда башкадан адал болгон акчаларды гана иштетебиз, арамдан табылган акча Каабаны курганына иштетилинбейт Кааба деген ошол шарттар менен келгенде, адал акчасы жетпей калып, толук түрдө курулунбай калган бул Каабачы. Тагыраак айтканда, Ибрахим алейхисалам кургандай болбостон, мына азыркы биз көрүп турган көлөмгө чейин курулуп, дагы берираак чозулуш керек эле, толук түрдө курулушка акчалары жетпей, ушуну менен токтотуп койгон. Азыркыга чейин ошол курулган бойдон турат. Берки кемтик жактарын белги катары койгон. Мына, иншалла, мындан нарагы бүтпөй калган жагы дагы өзү Каабанын территориясы болгондуктан, белги катары гана коюп койгон. Ошондуктан берки эки бурчеги белгисиз калган. Ал эми мына биз азыр келип калдык кийинки бурчек, рукнул ямани деп коет. Ямани тараптагы бурчек ошол Ибрахим алейхисаламдын доорунан бери анык болгон бурчек. Ушул бурчекти кармаш бул мустахаб амалдарынан. Жана ушул бурчектен баштап, мен жана эле айтып өткөндөй, наркы бурчек, хажарул асвад турган, кара таш турган жакка чейин «Роббана атина фид дуня хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан нар» деген дуаны кылуу мустахаб. Анан таваф кылып аткан учурда андан башка дубалар дагы кылынат. Аллах Таала баарыбыздын жүрөгүнө ыйман салсын, адашуучулардан кылбасын, элибизге, жерибизге, мекенибизге тынчтык берсин, баарынын жүрөгүнө ыйман салсын. Ар бир мусулманмын деген адамдар ушул жерге келип, Аллахтын үйүн зыярат кылып, тоодой тоодой, Ухуд тоодой сооп алсын, жүрөктөрүнө бекемдеп ыйман алсын деп, андан башка кандай кандай жакшылык дубалар болсо, ошолорду айтып кылуу бул жерде шариятта бар болгон нерсе. Негизинен ибадат иштер аткарылып атканда кылынган дубалар кабыл жана ошону менен бирге айрыкча ыйман көтөрүлүп турган учурда, Аллахка ибадат кылынып атканда дубалар кабыл. Мына ошондуктан бул жерде кандай дуба болсо кылынат. Азыр биз камера тартып атканда бир араб бир тууганыбыз биздин камера тартып атканыбызды дагы туура эмес көрдү, эме депчи, азыр ибадат кылбайсыңарбы, камера тартып атасыңар депчи. Бизди жөн катары эле көрсөтөт деп ойлоду окшойт. Азыр мени экрандан көрүп тургандар деле ошентип ойлошу мүмкүн. Биз үчүнчү ирет умра кылып аткандыктан келгенден беричи, атайын сиздер үчүн бул ибадаттын ичинде көрсөтүүнү туура көрдүк. Бисмиллахи, Аллаху акбар. Хажар асвадтын тушуна келдик. Биздин азыр тавафыбыз бир экинчи круг айлануубуз бүттү да. Айтайын дегенибиз, биз сиздерге умра ибадатын ичинен көрсөтүп берүүнү туура деп көрдүк. Ошондуктан камера тартып атабыз. Элдер эмнеге тартып атасыңар деген негатив комментарий же болбосо негатив көз караш болсо, туура түшүнүшөсүздөр. Биз сиздерге умра амалын ичинен тартып көрсөтүүнү, түшүндүрүүнү туурараак көрдүк. Себеби алып карап көрсөк, баардык иштерди колдон келишинче видео менен түшүндүрүүгө аракет кылып атат, бирок биздеги шарият ибадаттарынын көпчүлүгү видео менен тартып түшүнүксүз болуп калгандыктан, аз болсо дагы аракет кылдык. Сиздер аркабыздан али келе турган, умрага келем деген бир туугандарыбыз көп. Кандай амал аткарылат, кайсы жерде кайсы дубалар кылынат, теги эле Кабанын жанында кандай сырлар жатат, кайсы нерселер кайсы кандай болот, буларды биз маалымат берип өтөйлү деген чечим кылдык шейх Абдусамат экөөбүзчү. Себеби биз ар ай сайын группа алып келебиз умрага. Алып келгенде көпчүлүк түшүнбөй кыйнайт. Анан сапарга чыгыштан алдын көпчүлүктүн суроосу ушул болот: бизге бир видео аркылуу көрсөтчү, Кайсы жерде кандай кылышыбыз керек деген суроолорду задат. Ошолорго жооп катары биз бир видео тартайын деп кайрылып атабыз. Ошол таваф кылып атып видео тартып атабыз, сиздер туура түшүнүшөсүздөр. Бул видео сиздер үчүн сабак болуп калсын, бир түшүнүк болуп калсын жана ошонун ичинде эле биздин ибадатыбызды бир сыйра көрүп, баалап коесуздар. Аллах Таала сиздердин дагы кылган ибадатыңыздарды, бизди дагы кабыл кылсын. Анан улай сөздү улай кетебиз. Ибадатта Рамазанда кылынган умра башка айларда кылынган умрадан караганда сооп жагынан артык. Анткени Рамазанда кылынган умра пайгамбарыбыз менен ажылык кылганга барабар. Пайгамбарыбыз айткан: «Рамазанда умра кылгын, анткени Рамазанда кылынган умра мени менен ажылык кылганга барабар», — деген. Азыр биз Рамазан айында турабыз. Биз менен келген умрачылар Рамазан айында келип умра кылышып атат. Пайгамбарыбыз менен ажылык кылгандай эле, иншалла, сооп болду. Ал биз мурда айткандай эле ажылык кылып калгандай эмес, ажылык кылды деген эсеп эмес. Ажылык кылгандар кандай сооп алса, ошондой барабарында сооп алды умра кылгандар. Ал эми ажылык милдети сөзсүз түрдө ар бир адамдын мойнундагы милдет. Сөзсүз түрдө өмүрүндө бир жолу келип ажылыгын аткаруу шарт. Ал эми умра, биринчи ирет умра кылуу важип, ал эми экинчи, андан көбөйткөн ошол сүннөт, мустахаб амалдардан болуп калат. Аллах Таала насип кылган болсо, бул иреттеги келген умрада сиздерге жаңылык катары айта турган болсок, мына адамдарды көрүп атасыңыздар. Биз таравих намазынан кийин эхрам байлап келдик. Эң эл азайып турган учур, эң эл аз учур ушул. Караңыздар, өтө аз учур деген өтө көп болуп турат. Дээрлик миллиондогон адам азыр жүрөт, теги Сафа Марвада жүрүшөт, бул жакта жүрүшөт. Элдин көптүгүн көрүп, биз аябай курсан болдук. Анткени мындай көп мусулмандар көп болуп таваф кылган көп жылдар бою боло элек болчу да. Пандемия себептүү аралыктар ачык кармап, көп мамлекеттерге тыюу салып, келгенге чектөөлөр бар эле. Кудайга шүгүр, чектөөлөр баардыгы алынды. Баардык дүйнө жүзүнө чектөөлөр жок азырчы. Баардык мамлекеттен келип умра кылышат. Мына ошондуктан эл аябай көп келди, айрыкча Рамазан айында көп келди. Анан неге Рамазан айында көп келди дегенде, Рамазан айында сооп көп. Мына ошондуктан Рамазанда эл аябай көп болуп келди. Баардыгы ажылык кылганга барабар соопко ээ болоюн деп умрага келип отурат. Чынында мусулмандар сооптун дагы сезонун издеп Рамазанда келгендиги аябай бизди курсан кылат. Кыргызстандан сиздерге мындай сүйүнүч катары айтайлы: акыркы 10 күндө күн сайын Оштун өзүнөн үч самолет учуп атты, Бишкектен эки самолет учуп атты. Тагыраак айтканда, күн сайын беш самолет бул жака учуп келип атты да. Бул да болсо биздин элдин, бисмиллахи, аллаху акбар, бисмиллахи, аллаху акбар, сооптун кадырына, ибадаттын кадырына жеткендигинен кабар берет. Биздин элибиз кайсыл жерде сооп көбүрөөк, кайсыл жерде аткаруу шариятка төп келет, кайсыл нерсени аткаруу зарыл экендигин анык билип калды десек болот. Мына ошондуктан биздин элибиз Аллах буйруган жака акчаларын сарптап, Аллах буйруган жака убактысын сарптап, Аллах буйруган жака күчүн жумшап келатат. Аллах Таала ыраазы болсун. Болбосо тойлорго, аштарга же болбосо мындан бир оюн зоокторго эле саптап жүргөн эл бүгүнкү күнү Аллахтын үйүн зыярат кылганга, Аллахтын жолуна акча сарптаганга үйрөнүштү. Анан дагы бир баса белгилей турган нерсе: биздин элибиз, ал элибизден айланып кетсек болот, өтө ток эл. Себеби бул жерде дүйнө элинин, дүйнө жүзүнүн баардыгы келет, баардыгын көрөбүз, ар бир элдин менталитетин, салтын, мүнөзүн көрөбүз. Биздин эл, альхамдулилля, аябай ток, жүткүнбөгөн. Балким, кээ бир адамдар үчүн биздин өзүбүздүн эл жакпашы мүмкүн, бирок биз мактанып айтабыз: биздин эл, альхамдулилля. Эми, албетте, баардыгы эмес, арасынан кой чологу менен жүз деп коет, чолоктору деле бар, бирок негизи көпчүлүк, альхамдулилля, ток эл. Биз мурда 2019 Рамазан айында келгенде, келген жамаатыбыздын арасынан «Мен ифтарлык берем, ифтарлык берем» деп кезекке туруп ифтар кылышкан. Рамазан айы ичи ифтарды биздин жамааттын ичинде адамдар, беш алты адам кезектешип туруп берген. Азыр дагы ушундай болуп атат. Биздин эл кайрымдуулукка көп басым жасагандыгын сезип атабыз. Ифтарды мен берем деп кезектешип, мисалы, умра жетекчиси бизге мынанча күнгө кезек алып кой, биз ооз ачтырабыз, мынандай иштер болсо айт, биз мындай кылабыз. Андан сырткары баягы бирден экиден айткандар көп. Мисалы, мен куран алып, ушул Аль Харам мечитине коюп коеюн, куран китеп алып, Кыргызстанга алып барып, мечиттерге коеюн. Дагы ушундай бир жакшылык иштерди сурап жүргөндөр көп. Бул дагы болсо элди аябай, бизди курсан кылат экен. Биздин эл акырети үчүн аябай талпынып аракет кылып аткандыгын көрүп, аябай курсан болуп атабыз. Чындыгында, Аллахтын буйругуна карай шашкан элди көрсөң, курсан болот экенсиң. Бул дагы болсо ыймандын бир учкуну, Аллах Тааланын айткан буйругун аткаруусу. Анткени Аллах Таала Ыйык Куранда айткан: «Фастабикул хайрат», жакшылык иштерде жарышкыла деген. Жакшылык иште чындыгында жарышып атат. Ал эми бул жакшылык иштерде жарыша албагандар артта калуудасыздар. Аллах Таала айткан жарышкыла деген. Келиңиздер, жарышайлы. Аллах Тааланын буйругун аткарууда, жакшылык иштерде, сооптуу иштерде жарышайлы. Аллах Таала Ыйык Куранда айткан: «Силер жакшылык иштерде жана сооптуу иштерде жарыш, бири бириңерге жардам бергиле жана күнөө иштерде жана душманчылыкта бири бириңерге жардам бербегиле» деген. Келиңиздер, күнөө иштерде жардам бербейли. Музыка коюуга, той кылууга, оюн зоок өткөргөнгө жардам бербеңиздер. Душманчылыкка, чагымчылыкка жардам бербеңиздер. Ал эми тескерисинче, Аллах буйругандай жакшылык иштерде, Аллахтан коркууга бири бириңиздерге жардам бериңиздер. Бул жардам берүү Аллах Тааланын буйругу. Ошол жардамдын, бири бириңиздерге болгон жакшылыктарда жардам берүү сиздердин ыйманыңыздардын күчтүү экендигин далилдейт. Эч болбосо мына көрүп аткан видеону башкаларга бөлүшүп коюу дагы жакшылык иштерде жардам берүү болот. Мусулман адамдардын могул жерде көптүгүн көрүп, ушул жерде ибадат кылып аткандарын көрүп, башкаларга жеткирип коюу дагы бул жакшылык иштерге жардам берүү болот. Реклама деп коет го. Кана, мусулмандардын ибадатын реклама кылыңыздар. Бул дагы болсо сиздердин даават болуп эсептелинет. Анткени караңыздар, мына мечитте бир моментте 2 миллион адам намаз окуйт. Азыркы Рамазанда ушундай 2 миллион үстүндө намаз окуйт. Эми караңыздар, намаз башталганда, Аллах насип кылса, ошол жерге тартканга аракет кылат Абдусамат шейх. 2 миллион адам бирөө нары жакка, бирөө бери жака басып келатат, бирөө Сафа Марвага кирет, бирөө кирип келатат, бирөө чыгып келатат. Бирок намаз убагы келгенде такбир айтылат, «Истау», түздөнгүлө дегенде, баардыгы түздөнүп, сапка турушат. Мындай нерсе эч бир динде дагы, эч бир закондо дагы жок. Жер бетинен таба албайсыздар. Бир гана бул мусулмандардын мечитинде гана болуп, дагы дүйнө жүзүндө бир гана Аль Харам мечитинде гана табасыздар. 2 миллион адам бир жерде чогулуп, бир буйрук менен топтолуп, сапка туруп, бирдей намаз окуганда. Бисмиллахи, Аллаху акбар. Муну көрүп, канчалаган адамдар, динди такыр түшүнбөгөндөр, мусулман болуп кетип болгондор бар. Себеби 2 миллион адам эмес, 2000 адамды бир башкаруу, мыяка тур, бияка отур деш өтө кыйын. А бирок жалпы элдин максаты бир, Аллахка моюн сунуу болгондуктан, Аллах Таала буйрук койгон буйрук менен бир күндө беш маал ушинтип токтойт, беш маал намазга тизилет, имам айткан буйрук менен намаз окуйт, кана ошону менен тарап кетишет. Дүйнө жүзүнүн эли келип туруп, баардыгы бир кыл ибадат кылат. Баардыгы Кабаны жети жолу айланып, биз сыяктуучу тээ нары жака барып, Сафа Марвага өтүп, ибадат аткарат. Булардын баардыгы бир түрдүү иште аткарылат. Ал эмне десе, Аллах Таала буйругандыгы үчүн. Биздин динибиз бир, бизге динди жеткирген пайгамбарыбыз бир. Ошону буйруган Аллах Таала өзү жалгыз буйругандыктан, элдин агымы, элдин түшүнүгү, элдин аткарга турган иши бирдей болуп атат. Эми сөздү улай кете турган болсок, дээрлик биз тавафыбызды бүтөйүн деп калдык. Тавафыбыз бүткөндөн кийин, биз жана биринчи айткандай эле, акыр Хажар Асвадтан өткөндөн кийин, кара таштан өткөндөн кийин акыркы жетинчибиз бүтөт. Анан тээ нары жак бир аз өтүп, Макам Ибрахимдин аркасында эки рекет намаз окугандан кийин, могул жака, Илал Маса деген жака, то Масса деп жазып турат англисче, ушул жака кирилет. Бул жак Сафа жана Марвага өтүп кете турган жол. Ушул жактан өтүп туруп, тээ нары жагына барып, Сафа жана Марва жака өтүлөт. Сафа Марвада ибадатты аткаруу эменин, умра амалынын үчүнчү фарызы. Умра амалынын төртүнчү фарызы ал чач кырктыруу. Биз азыр жанагы сөздү эле кайталап кетели. Умра амалынын экинчи фарызын аткарып атабыз. Экинчи фарызы таваф кылыш. Биринчи фарызы эхрам болгон, экинчи фарызы таваф, үчүнчү фарызы могул жерде то Маса деген, англисче жазылуу, арабча ила Маса деген жерден кирип туруп, жолдон өтүп барып, Сафа жана Марва жака өтүп, ал жерде жети жолу жүгүрөбүз. Насип кылса, ал жерде дагы видео кайрылуу менен силерге көрсөткөнгө аракет кылабыз. Бул үчүнчү фарызы бүтөт. Төртүнчү фарызы чач кырктыруу. Аны гостиницага барып деле кырктырсак болот. Чач кырктыргандан кийин эркек кишилер чачты кырдырып алуу, бул пайгамбарыбыз дуба кылган сүннөт амалдарынан эң сооптусу. Пайгамбарыбыз айткан: «Рахималлаху мухалликин, рахималлаху мухалликин, рахималлаху мухалликин». Үч жолу дуба кылган. Чачың баягы эмеден чыккандан кийин, эхрамдан чыкканда кырдыргандарга Аллах Таала ырайым кылсын, чачын кырдыргандарга Аллах ырайым кылсын деген умрада эхрамдан чыгып атканда. Төртүнчүсүндө рахималлаху мукассирин, чачын кырктыргандарга Аллах ырайым кылсын деп төртүнчүсүндө дуба кылган. Ушул үч дуба чачын кырдыргандарга дуба болгон. Ошондуктан эркек кишилер кырдырыш керек, сообу көбүрөөк. Ал эми кыркып койсо дагы уруксат, пайгамбарыбыз ага да уруксат берген. Анан аял кишилер болсо кыркат. Аял кишилер чачын кырдырганга болбойт, жада калса кичинекей маалында делечи. Чачынын эң учунан 3,50 же 4,50 кыркып койсо, ошол жетиштүү болот, эхрамдан чыккан болуп эсептелинет. Аллах Таала баарыңыздардын үй бүлөңүздөргө тынччылык жана береке берсин, кылган ибадаттарыңыздарды кабыл кылсын, окуган таравих намазыңыздарды, туткан орозоңуздарды кабыл кылсын. Ооз ачтырып ифтар берип аткандарга Аллах Таала берген ифтарыңыздарды Аллах Таала кабыл кылсын. Биздин катарыбызда умра кылып жүргөндөргө Аллах Таала умраларын кабыл кылсын. Деги биздин элибиз, кыргызстандыктар же болбосо бүткүл дүйнө мусулмандарынын баардыгына Аллах Таала үй бүлөсүнө тынччылык жана береке берсин. Ар дайым жакшылык иштерде биригип жүрүүнү насип кылсын. Мына бул дүйнөдө бир жерге топтолуп ибадат кылып аткандай эле, бейиште дагы бирге топтолууну баардыгына насип кылсын. Акулу каули хаза ва астагфируллах ли ва лакум. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бисмиллахи, Аллаху акбар. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Биз умра амалын көрсөтүүнү улантабыз. Азыр биз Кабанын алдында жети ирет таваф кылып, жети жолу айланып бүткөндөн кийин мына макам Ибрахим, Ибрахим алейхисаламдын кадам изи түшкөн орундун артында элдер менен кошуп эки рекет намаз окудук. Бул эки рекет болгон намаз таваф кылып бүткөндөн кийин жети жолу эки рекет намаз окуу сүннөт амалдардан. Мына ушуну Аллах насип кылган экен, эки рекет намазды окудук. Эми умранын кийинки амалына карап өтөбүз. Ал Сафа жана Марва тоосунун арасында чуркаганга. Сафа Марвага өтүш касыраак кылып шейхти өткөрүп коебуз. Мына бул тоо Маса деген, Илал Маса деген жака кирилет. Ушуну көп эстеп калыңыздар, урматтуу умрачылар, унутуп калбастан. Кабаны жети ирет айлангандан кийин умранын экинчи фарзы гана бүттү. Үчүнчү фарзына өтүш үчүн ушул жазууга карап келесиздер. То Маса деп кирип, бул Сафа жана Марвага өтүп кете турган ход, орусчасы, кыргызчасы ошол жака өтүп кете турган жол. Мына ушинтип эл менен келебиз. Өзү мына оң кол тарапка кетиш керек. Бирок эл көптүгүнө байланыштуу тосулуп коюлган бул биринчи этажга чыккан жер. Биз азыр менимче үчүнчү этажга карап көтөрүлөбүз, ошондуктан мына бул жол менен кетип атабыз. Бул жерде өзүңүздөр жоготпойсуздар, адашпайсыздар негизичи. Ушул жерде эле биз сыяктуу адамдар ибадат кылышат. Өзүңүздөрдү кыжаалат кылбай, главный ушул Сафа Марвага өтүп кетип аткан жерди гана билсеңиздер болду. Ар жерге мындай белги катары стрелка коюп, жебесин көрсөтүп, Ал Маса же болбосо То Маса деген жазуулар бар англисчачы. Азыр биз Сафа жана Марва жака дээрлик өтүп калдык. Ооба, экинчи этажга чыгабыз. Мына Сафа Марванын подвалы булчу. Так айтканда, подвальный этажы Сафа Марванын кошулуп. Бирок азыр бул жерде биз ибадатты аткарбайбыз Сафа Марваны. Бизди могул багыт менен алып барып, эл менен эстакада көпүрөсү менен, эскалат менен, эскалат өзү кыймыл менен аракет кылган эскалатор менен биз өйдөгө карап жылабыз. Сафа жана Марвага барып, биз Сафа жактан баштап, Марва жактан бүтө турган кылып бул амалды аткарабыз. Аллах Таала ыйык Куранда: «Инна Сафа вал Марвата мин шаирилла», чындыгында Сафа жана Марвада жүрүү Аллахтын бизге коюп берген ибадат орду деп Аллах Таала ыйык Куранда айткан. Сафа Марва өрөөнү, бул жерде жүгүрүү эмне үчүн Аллах Таала бизге ибадат кылып берди? Анткени Аллах Таалага эң сүйүктүү болгон пендеси аял Хажар энебиз Аллахтын сыноосунан өтүп, ошол Сафа жана Марвада суу издеп чуркаган, бирок бир дагы Аллахка нааразылык калтырбастан, балким жашоо үчүн күрөш деп, баласы Исмаилга суу издеп, өзүнө суу издеп жүгүргөн ордун Аллах Таала кабыл кылган экен. Бүткүл мусулмандар үчүн, кыяматка чейин келе турган мусулмандар үчүн ушул Хажар энебиздин баскан изин ибадат кылып берген. Ошондон Аллах Таала ыйык Куранда айткан: «Инна Сафа вал Марвата мин шаирилла», чындыгында Сафа жана Марва Аллах Тааланын бизге белгилеп берген ибадат орду. Бул жерде жүгүрүш умра амалында фарз, ал эми ажылык амалында бул важип. Көпчүлүк адаштырат. Өткөндө бир сабагыбызда умранын төрт фарзы бар: биринчиси эхрамга кириш, экинчиси Каабаны айланыш, үчүнчүсү Сафа Марвада жүгүрүш, төртүнчүсү чач кырктыруу десек, андай эмес, алар важип го, чач кырктырыш менен Сафа Марвада жүгүрүү деп ажылыктагы амалды адаштырат. Ылдыйраак кылыңыз, жүрүң, бияка өтөлү, бияк эмераак экен, бошураак экен. Ал айтып аткан адамдар мындай кылыңыздар: ажылык учурунда сиздер айткандай чач кырктыруу, Сафа Марвада жүгүрүш важип. Ажылык учурунда ажылыктын үч эле фарзы бар: биринчиси эхрам, экинчиси Кабаны жети жолу айланыш айт күндөрү, үчүнчүсү Арафат соосунда барып, Арафат чегинде барып туруш. Бул үч эле фарзы бар. Ал эми умрада такыр башка, умра башка амал, ажылык башка амал. Умрада төрт фарзы бар: эхрам, ажылык сыяктуу элечи, экинчи фарзы Сафа Марвада жүгүрүш, үчүнчү фарзы, астагфирулла, экинчи фарзы Кабанын тегерегинде айланыш, үчүнчү фарзы Сафа Марвада жүгүрүш, төртүнчү фарзы чач кырктыруу. Мына ушуну менен төрт да фарзы бүтөт. Азыр биз үчүнчү фарзына карай жол алдык, Сафа жана Марва жакка карап басуу. Адамдын көптүгү адамды курсан кылат. Адамдын көптүгү себептүү биз эң үстүңкү кабатка көтөрүлүп баратабыз. Азыр саат дээрлик 2ден өттү. Саарлык болушуна 2 саат калды. Орозо айы, Рамазан айынын 20сы, 1443-хижри жыл, ал эми число менен 20-апрель 2022-жыл, Мекке шаары, Ал Харам мечити. Каабанын жанында таваф кылгандан кийин Сафа жана Марва жака өтүп аткан жолдо баратабыз. Баса белгилей кете турган нерсе, умра амалы башынан аягына чейин баарын эсептеп келсек, баскан орду 6 же 7 километр басылат. Ар бир келген умрачы Ажылыкка кылган адам ушунчалык аалыкты басып өтөт. Азыр биз үчүнчү кабатка чыктык. Сафа жана Марванын үчүнчү кабаты. Билесиздер, илгери пайгамбардын убагында бир эле этаж болгон, эл аз эле айланган. Азыр эл көбөйгөн сайын курулуштарды кылып, үч этажга бөлүп койду. Үч этаж ичинде айланып, элдер кеңири кысылышпастан Сафа Марвада жүгүргөнгө мүмкүнчүлүк түзүлөт. Бул жердин аралыгы аябай алыс. Сафадан Марвага чейин 700 метр же 600 метрди түзөт. Азыр биз Сафа жана Марванын те ортосунан чыктык. Азыр Сафа жакка карап баратабыз. Ибадатыбыз Сафа жактан башталат. Ар бир этажда мына ушунчадан адам бар, дээрлик ушунча адам бар. Баардыгы умра амалын аткарып жүргөндөр. Аллах Таала бул адамдардын, бул мусулман бир туугандардын кылган умрасын кабыл кылсын. Кандай жакшы максаттарда кылган дубалары болсо, дубаларын Аллах Таала кабыл кылсын. Анан баса белгилей кете турган нерсе, тавафта, Сафа Марва аралыгында басууда, чуркай турган жерде чуркоодо жөө баскан менен коляскага отуруп же болбосо мындай отура турган электрический, электромобиль деп коет, ушул электр арабаларда отуруп жүргөндүн сообу бирдей. Анткени пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам дагы төөнүн үстүндө жүрүп дагы умраны аткарган. Төө менен таваф кылып, төө менен Сафа Марвада жүргөн күндөрү болгон. Жөө да кылган, төө менен да кылган. Ошондуктан кээде буту чарчап калып же жаштын улуулугуна байланыштуу арабага отуруп, анан да кетип атканда арабада отуруп умра кылгандар болсо, эч кыжаалат болбосун, сообу бирдей иншалла. Азыр биз ибадатыбыз, Сафа Марвадагы жүгүрүүбүз баштала элек. Эми биз барып, насип кылса, Сафага барганда башталабыз. Ушул жерде жүгүрөт да. Сафа Марвада мына жашыл чыракка келген учурда бул жерде эркек кишилер жүгүрөт. Мына жерде кетип адамдар жүгүрүшүп атат. Чырак башталгандан баштап бүткөнгө чейин. Жашыл чырак башталгандан баштап жашыл чырак бүткөнгө чейин. Ушул жерде эмнеге жүгүрүлөт дегенде, Хажар энебиз ушул жерде жүгүргөн. Башка жерде жүгүргөн эмес. А эмнеге башка жерде жүгүргөн эмес, ушул чекте жүгүргөн десе, ушул чек тегиздик болгон ошол доордочу. Ал эми калган жак мындай бир аз бийиктик болуп, тоого карай баскан бийиктик болгондагы жүгүргөнгө мүмкүнчүлүк болгон эмес. Ал жерде баскан. Азыр эми ал жерлер тегизделип, түздөлүп, баары эле тегиз болуп калган. Бирок ошондой болсо дагы ал жер тоо болуп, басылбаган жер болгондагы, жүгүрбөгөн жер болуп туруп, ал жерде жүгүрүлбөйт. Мына жашыл чырактын тушу гана ошол убакта тегиздик болуп, Хажар энебиз жүгүргөн, биз дагы ошол жерде жүгүрөбүз. Мына азыр биз уже тоонун дээрлик эме жагын өттүк. Тоо болгондуктан бул жерде жөн гана басылат. Азыр Сафа жана Марва дөңсөсү кыркылып, бир гана башы гана калган, бир чети гана калган дээрликчи. Калган баардыгы оңдоп түзөөлөр менен кыркылып, тоолор башка жака ташып кетилген таштарчы. Азыр Сафа жака келдик. Сафага дээрлик бир 10-15 метр калдык. Ушул жерден биринчи ибадаттын башталышы ошол. Инна эмнеге биз Сафадан баштап Марвага карап барабыз? Чыгып туруп жакыныраак экен. Марвадан Сафага карап барсак болбойбу деген суроолор болсо, жок, андай болбойт. Пайгамбарыбыздан ушул суроо берилген. Кайсы жагынан баштайбыз? Сафадан Марвага карап барсабыз же Марвадан Сафага карап жүрөбүз дегенде, кайсы жагынан баштайбыз дегенде, ибда ма бада Аллах, Аллах Таала айтып баштаган жактан башта деген. Аллах Таала Куранда инна сафа вал марва, чындыгында Сафа жана Марва деп биринчи Сафаны эскерип айткан. Ошондуктан Сафадан баштайбыз. И астагфируллах. Адаштырабыз да эми. Тур эле экен. Сафа жактан баштайбыз. Мына Сафа тоосу, мына алда тегеректеп турган жерде Сафанын тоонун тушу. Мындай ылдыйдан карай турган болсок, Сафанын башы көрүнөт мына жерден, мындай кругтанчы. Бул жерде кылына турган амал биринчи бисмилладан башталганда Азыр мына дубал тосулуп турган үчүн көрүнбөйт. Кааба жака карап, Кааба ушул жерден көрүнөт. Сафадан Кааба жакты карап туруп, мына бул дубалар окулат. Инна сафа вал марвата мин шаириллах, ла илаха иллаллах вахдаху ла шарика лах, лахул мулку ва лахул хамду ва хуа ала кулли шайин кадир деген дуаны окуп туруп, анан улай кетебиз. Бир аз туруп, Аллахка дуа кылып башталат, анан жолду улай баса бердик. Ибадатыбыз ушул жерден башталды. Анан бул Сафадан Марва жака мынандай эл круг бир айланып өтүп атабыз нары жаккачы. Наркы жак менен Марва жакка карап жөнөйбүз, иншалла. Элдин аябай көптүгүнөн курсан болобуз. Жана ушул жерде баса белгилей кете турган, биздин Ай Жылдыз фирмасы менен келген умурачыларыбыз дагы арабызда жүрөт. Мына сумкасынан, эмблемасынан таанысак болот. Эхрамда баардыгы бирдей кийимде, бирок сумкаларынан таанылып калынат. Биз дээрлик Сафадан Марвага карап бурулдук, жол алдык, бирок дагы деле Сафада турабыз. Мына четтен баштап биз азыр Марва жакка карап жүздөндүк, багыт алдык, жөнөдүк. Сафадан Марвага чейин менин эсебим боюнча 700 метр, 1 километрге жетпейт, 700 метр. Бир барышы, жетишкени бир эсептелинет, бери кайтканы эки, кайра барганы үч, дагы бери кайтканы төрт, кайра барганы беш, бери кайтканы алты, анан кайра нары барганы жети болот. Ушу Марвага барып жеткенде жети болуп бүтөт дагы, ошол Марвадан бүтөт ибадаттар. Марвадан наракка чыгып кете турган эшиги бар, чыгып, ошол жерден ибадаттар аягына дээрлик чыгат. Бул Ал Харам мечитиндеги бир гана ибадат кылат: чач кырктыруу. Чач кырктыруу каалаган жерде алса болот. Ушул жерде дагы, ошол Марва жакта алса болот же чыгып барып, гостиницага барып деле алдырса болот, иншалла. Биз азыр Марва жакка карап баратабыз. Аралыгы 700 метр болгон аралык. Эң узак жер ушул. Көпчүлүк биздин туугандарыбыз атасын же апасын же чоң энесин жөнөткөндө сөзсүз түрдө өзүнө шерик болуп келгени жакшы, себеби жашы картаңдар көп баскандан кыйналат. Ушул жер эң узагы ушул. Көп айланганда буту талып, баскандан кыйналган болсо, мындай кылып арабага салып алып, түртүп алат. Бул жерде арабага салгандардын баардыгы баса албаган майыптар же бир оорулуулар эмес, кадыресе биз катары эле басат, бирок көп баскандан кыйналгандарды салып алып, чарчагандарды ушинтип Сафа Марвада айлантырат. Кээде мындай болот. Булар акчасыз, платныйбы? Мына жок, мыналар платныйлар. Дагы бир жашыл цветтеги жилет кийгендер, булар бесплатный таркатып турган. Дээрлик биз мына жүгүрө турган, эсте салып бир нерсе: биз жашыл чыракка келдик. Бул жерде жүгүрүш эркек кишилер үчүн сүннөт эсептелинет. Аял кишилер жөн эле жай гана басат, эркек кишилер жорго жүгүрүш же болбосо палбан жүгүрүш десек болот. Ушинтип чуркайбыз. Хажар энебиз чуркагандыгы себептүү Аллах Таала бизди чуркоону милдеттендирген. Анан жашыл чырак бүткөндөн кийин биз, иншалла, жай басып атабыз. Анан арада мындай замзам суулары коюлган. Замзам суусу өзү Сафа жана Марванын ортосунда чыккан. Азыр сиздер менен бирге Сафа жана Марванын ортосундагы замзам мурун чыккан орундан, иншалла, замзам ичебиз. Иншалла, биздин экранда көрүп турган адамдарга дагы, иншалла, замзамды чогуу ичүүнү насип кылсын. Чогуу ичебиз азыр. Бул жерде умрага келгендин артыкчылыктарынан бирөөсү: замзамга тоюп тоюп ичесиң. Кааласаң, 10 литрди ичсең болот отуруп алыпчы. Эч ким чектебейт, эч ким кой дебейт. Мына бул орун Сафа жана Марванын ортосунда. Ушул чек замзам суусу чыккан жер деп атасак болот. Азыр эми замзамды атайын бир жерге, идишке топтоп, Ал Харам мечитинин бүткүл жагына тараткан, бирок негизги орду ушул жерде. Бисмилля. Мынандай. Бир жолу иштете турган кружкаларды атайын даярдаган, башка бир адам экинчи адамга бир оору же башка нерсеси жукпашын этияттык менен. Бисмиллахи рахмани рахим. Замзам суусу тууралуу пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: ким кандай максатта ичкен болсо, ошол ошого жараша кылып берет деген. Ким чаңкап ичкен болсо, чаңкоосун кандырат, ким оорулуу болуп ичкен болсо, оорусуна шифа берет, кимде ким курсагы ачып ичкен болсо, курсагын тойгозот деген. Мындай курсак тойгозо турган суу эч жерде жок. Муну биз 1000 жолу күбө болдук десек болот. Бисмиллах, бисмиллах. Ла илаха, Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илаха иллаллах, Аллаху акбар, Аллаху акбар, лиллахи хамд. Неге туруп алып ичип атасың деген суроо келиши мүмкүн. Замзам суусун туруп ичилет. Анан силердин могул назарыңыздарды могул жазууга каратам. Жазуу биринчиси мау замзам лишурб, ичүү үчүн замзам суусу деп арабча жазылып турат. Астында англисче замзам деп жазып койгон. Анан онун астына фарсча жазып койгон, замзам качани деп жазып койгон. Ичиш үчүн замзам деген деп которулат кыргызча. Алхамдулилля. Жака неме коесузба? Замзам суусун ичип бүткөндөн кийин идиштерди монтип таштандыга ташталат. Бул идиштер бир эле жолу ичилет. Эң чоң гигиена ушул жерде сакталат. Мусулмандардын цивилизациясы, мусулмандардын өнүгүүсү ушул жерден десек болот. Негизи эң тартиптүү эл мусулмандар. Эми ар түрдүү баягы дин душмандары мусулмандардын кемчиликтерин издеп эле жүрө берет го. Бирок карасаңыздар, мусулмандардын майрамы болгон эки айтта эч бир мусор калбайт. Мусулмандардын майрамы болгон эки айтта эч бир капа болгон адам, өзүн кемчилик сезген адам болбойт. Себеби ал убакыттарда курбан айтта эт таркатылып, кедейлер курсан, байлар ошону бергенде курсан. Орозо айтта садака фитр, орозо айттын садакасы берилип, бири-бирине конокко чакырылгандыктан бай кедей да баардыгы курсан. Жана ал жерде мусулмандарда имататул ада ани тарикта хува садака, мусулмандарга тоскоол боло турган жолдогу нерселерди алып салышта садака деген хадиске амал кылып, кээ бир мусорлорду алып койгондуктан бул мусулмандардын майрамы дайым тынч, таза өтөт. Ал эми башка жактан келген майрам эмес нерсени майрам кылгандар, мисалы бизде жаңы жыл же болбосо андан башка нерселер, эртеси карасаң бүткүл ошол тазалыкты иштеген ишканадагылар үчүн бир оорчулук деп десек болот, кыйынчылыкты алып турат. Ал эми мусулмандардын ибадаты караңыздар, миллиондор топтолгон эл ушул жерде, ахсаналлаху илейкум, миллиондор топтолгон адамдар мусулмандар таптаза. Албетте бул мечит кызматкерлери муну тазалайт. Аллах таала ыраазы болсун. Алар Аллах тааланын айткан буйругуна амал кылып, Аллах таала Куранда айткан: "Атаххир байтия лит-таифина вал-акифина ва руккаи сужуд". Менин үйүмдү, ушул Аль-Харам мечитин тазалагын таваф кылгандар үчүн, этикафка отургандар үчүн жана рүкү сажда кылып намаз окугандар үчүн тазалагын деген буйрук бар. Аллах таала ушинтип буйруган. Ошол буйрукту аткарып дайым тазалап турат. Кандай гана бир таштанды пайда болбосун, аны тезинен жоготот. Бирок бир күндө эки ирет, үч ирет тазалап, бир агабыз айткандай, шампунда тазалап турат экен дегенде, ушундай өзүн жыттана турган жыттуу нерселер менен, кошулмалар менен тазалап турат. Ал да болсо Аллах тааланын буйругун так аткаруу болуп эсептелинет. Аллах таала ушундай бир өкүмдөрдү койгон, бардыгына бир теңдик болгон. Сиздер менен, урматтуу мусулман бир туугандар, сүйлөшүп Сафадан Марва жака жетип келдик. Мына ол алдыңыздарда турган жер Марва чеги. Марвага келдик. Дээрлик биз биринчи шакты, арабча шаф деп коет, шафты бүтүрдүк. Мына Марвага жеттик. Бирөө кетти. Алдыда 6 ушундай жетүү бар эми. Сафадан Марвага келиш бир. Эми биз мына Марвадан эл менен кошуп бурулуп атабыз. Марвадан Сафага карай багыт алып атабыз. Марвага жетүүбүз эки болуп эсептелинет. Бул жерде жүрүү, жети жолу жүрүү, баса белгилей кетейли, умра амалында фарз болуп эсептелинет, умранын фарыздарынын бири. Намаз, мисалы, бамдат намазы эки рекет болгон сыяктуу, пешин намазы фарзы төрт рекет болгон сыяктуу эле, бул Сафа Марвада жүгүрүү жети ирет болот. Кайра айтканда, жети шафа болот, кайра айтканда, орусча жети шаг болот. Бир жетиш бир, кайтыш эки болот. Азыр биз Сафадан Марвага келдик, могул жак мененчи. Азыр кайтканда бул жак менен Марвадан Сафага карап жөнөдүк. Азыр жетсек, эки болуп эсептелинет. Астыңкы кабаттарда жүргөндөр болсо байкашат, ал жерде бир аз Сафага жеткенде бир аз бийиктик, Марвага жеткенде бир аз бийиктик бар. Ал эми биз үчүнчү этажда айлангандыктан, үчүнчү этажда болгондуктан, баардыгы тегиздик, үчүнчү кабат тегиздикте гана айланып атабыз. Анан мындай электромобиль дагы бар. Эгер буту чарчагандар акча төлөп туруп, 57 реалдан мындай электромобилге дагы отуруп жүрсө болот го, адамдар айдап кетип аткан сыяктуу. Ал арада жөн арабага түртүп алса болот. Кыскасы, бүткүл ыңгайлыкты түзгөн, ар ким күчү жеткенине жараша же болбосо каалоосуна жараша ушул амалды ишке ашырса болот. Анан ушул ибадат арасында силерге бир сөздү айта кетейин. Эл оозунда элек жок деп, ыйманы толук толо элек же болбосо динди толук түшүнө элек же болбосо такыр эле динге каршы адамдардан ушундай сөздөр көп чыгат. Умрага, ажылыкка кетирген акчадан көрө, андан көрө башка ишти, соопту ишти кылып койсо болобу, кедейлерге акча берип койсо болобу, жөн эле барып арабтарды байытып келип атат, башка кылып атат деп терс ой пикирлерин өз ичинде алып калбастан сыртка чыгарып, башкаларды ынандырганга аракет кыла берет да. Мындай сөздөргө айта турган нерсе, Аллах Таала эмнени айтса, ошону мусулмандар кылат. Ал сөздү айтабы, айтпайбы, айырмасы жок. Албетте, ошол эле адамдар элдер ысыраф кылып ресторанда той берип атса, элдер ысыраф кылып деги бир Аллах Таалага каршы келген ыр музыкаларды ырдап аткан адамдарга акча каржылап атса, бузукулук таркатып атса, бир кумар оюндар ойнула турган бир жерлерди курулуп атса, айтпайт аны. Акчасын буяка сарптабайбы, кедейлерге бербейби деп айтпайт. Айта албайт. Себеби шайтан, ичиндеги шайтан айттырбайт да. Качан алар Аллах буйругандай кылып ибадатка келгенде, убактысын, күчүн, акчасын сарптап, Аллахтын үйүн зыярат кылып, атиммул хаджа вал умрата лиллах, умра жана ажылыкты аткаргыла деген буйрукту аткарып атканда ушундай каршы пикирлерди айтат. Анткени шайтан бир гана жиндерден болбойт, адамдардан дагы болот. Минал жиннати ван нас деп айткан болот. Бул адамдардан болгон шайтандардын сөзү. Андай сөздөргө көңүл бөлбөй эле кое бериш керек. Албетте, мусулмандар кедейлерге дагы жардам берет, муну кылат. Мусулмандар жолдо оңдойт. Ошол эле маалда мусулмандар келип өзүнүн умра амалдарын, ажылык амалдарын дагы аткарат. Бул дагы болсо адам өзүнө өзү сарптаган садакасы болуп эсептелинет. Аллах үчүн сарпталбаган акчаны каяка сарпталат? Адам өзүнө иштетпесе акчасын ушинтип ибадат үчүн, ал акчаны тапканы каяка да иштетмей калат. Жана дагы бир нече шектер бар, аны биз баса белгилей кетебиз. Азыр биз Сафа Марва аралыгындагы Марвадан Сафага карай багыт алып келатабыз. Дагы жашыл чырактын тушуна жеттик. Бул жерде эркек кишилер талбан жүгүрүш болуп чуркайбыз. Мына бисмилла, Абдусамат шейх менен бирге чуркап келатабыз. Алдыбызда мына мусулман бир туугандарыбыз өзүнүн күчүн көрсөтүп чуркап келатат. Аллах Таала кабыл кылсын. Эркектер чуркайт бул жерде, дорго жүгүрүш, талбан жүгүрүш кылат. Аял кишилер жай баса берет. Аял кишилерге жүгүрүш милдет эмес. Жөн гана басат. Эркек кишилер монтип талбан жүгүрүштү кылып, жашыл чырак бүткөн жерде жай басып кетилер. Анан экинчи шек бар, туугандар. Көбүнчө айтат, Аллахтын үйүн зыярат кылып, умрага кел, ажылыкка кел десе, атам бар элек, ошон үчүн бизге жол ачыла элек депчи, атаң бар элек, буйрубайт экен дегендей шектер бар да. Андай нерсе жок, шариятта дагы, биздин салтыбызда да жок. Эми караңыздар, атам кыла электи кылбайм дей турган болсочу, бул жерде көп нерсе бар да. Атабыз кыла элек нерсени эл анда атам кыла элек нерсени кылбайм деп туруп, атасы мине элек машинаны минип жүрүшөт. Атам бар элек жерге барбайм деп туруп, Россияга барып жүрөт, атасы бар элек жерге, Америкага барып жүрөт, саякаттап Дубайга, саякаттап деги Европага, саякаттап тээ бир Гавайи аралдарына, башка бир жактарга кетип калат мисалычы. Атасы бар элек, бирок бара берет. Мындай күнөө иштерге келгенде же болбосо исраф иштерге келгенде атасына карабай кылынат дагы, сооп иштерге келген маалда атага караш керек депчи. Ошондуктан эгер атаман кийин аткарам десе, минип жүргөн машинаңды таштап, биринчи атаңызга миндириң, анан сиз миниң дегендейчи. Эми ошол сыяктуу эле ал негизи туура эмес. Умра маалына атасы эгер барганга мүмкүнчүлүгү болсо, баласы келип аткарып кое берет, атасы каалабаса, баласы аткарып кое берет. Азыр биз Сафага келдик. Сафага келгенде могул жерден кыбла жакка карап бурулуп аткарыла турган амал: «Инна сафа вал марвата мин шаириллах, ла илаха иллаллах вахдаху ла шарика лах, лахул мулку ва хамду ва хуа ала кулли шайин кадир» деген дуаларды жана андан башка дагы дуаларды окуп, «Роббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар» деп дуа кылабыз дагы, кайрадан Сафадан Марва жакка карап жол алабыз. Аллах Таала биздин ибадаттарыбызды кабыл кылсын. Биз үчүнчү кабатта болгондуктан, Сафа жактан Каба көрүнбөй турат, дубал тосулуп тургандык себептен. Негизи Каба жакты карап, көрүнсө, көрүнбөсө, дуа кылыш бул сүннөт амалдарынан. Кээде умрада жүргөн бир туугандарыбыз ошол жерге келип, мен дуа кылбай калыпмын деп кыжаалат боло берет. Анчалык кыжаалат болбоңуздар. Главный, сиздер Сафа жана Марва аралыгында бассаңыздар, фарз аткарылды. Бул аткарылбай калса, сообу азыраак болгону менен амалыңыздар толук эле болду. Бир аз гана кемтик, бирок негизи амал толук эле болот. Бирок ушул жерде дуа кылып өтсөңүздөр, сүннөттөрүн дагы, мустахабтарын да толук аткарган болуп эсептелинет. Азыр биз Сафадан Марвага карай бурулдук дагы, Марвага карай жөнөдүк. Аллах Таала баарыңыздардын кылган ибадатыңыздарды кабыл кылсын. Аллах Тааланын берген убадасы чын. Кимде ким умра кылган болсо, бул умра кылган адам бай болот, ырыскысы берекелүү болот жана ошондой эле күнөөлөрү аз болот. Анткени Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: умра адамдан эки нерсени кетирет деген. Биринчиси муктаждыгын кетирет, кедейлигин кетирет, экинчиси алардын күнөөлөрүн кетирет деген. Башка бир хадисте умра адамдан муктаждыгын, кедейлигин жана күнөөлөрүн кетирет, куду темир заң басканда темирдин заңын баягы наждак кетирген сыяктуу деген. Ошол себептүү адамдар, кимиңиздердин муктаждыгыңыздар болсо, келип умра кылыңыздар. Кимдин экономикалык жактан муктаждыгы болсо, кедейлик жактан болсо, келип умра кылсын, ошол нерсеси умра себепти чечилет. Кимдин карызы көп болсо, келип умра кылсын, иншалла, карызы чечилет. Умра кылыш ырыскынын кем болушуна алып бара турган себептерден эмес, балким ырыскынын көп болушуна себеп боло турган нерселер. Аллах Таала баарыңыздарга туура түшүнүк жана бекем ыйман, үй бүлөлүк бакыт берсин. Аллах Таала баардык үй бүлөгө тынччылык, береке берсин.